Ассаламу алейкум, Сак бол Кейчи каналыбыздын катталуучулары, YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүнкү видеороликте 1 сентябрда күчүнө кире турган мыйзам боюнча сөз кылмакчыбыз. Эгерде биздин каналды биринчи жолу көрүп жатсаңыздар, сөзсүз подписаться кнопкасын баса кетиңиздер жана пайдалуу болсо башка группалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. ФЗ 580, федеральный закон 580. Бул закон 2022 жылдын 29 декабрында кабыл алынып, ушул жылдын 1 сентябрынан баштап күчүнө кирет. Бул закон Россия жергесиндеги бардык областтарда, шаарларда, райондордо такси тармагында иштеп жаткан айдоочулар ушул закондо жазылган талаптагыдай иштөөгө милдеттүү болот. Бул закон Москва шаарындагы такси тармагында иштеген айдоочуларыбызга анча деле жаңылык эмес, анткени ушул сыяктуу закон 2017 жылы Москва шаарында кабыл алынып, ошол жылдан бери ушул закондо жазылган талаптагыдай иштеп келебиз. Эски закон менен жаңы закондун кичине айырмачылыктары бар, толуктоолору бар. Ошолор боюнча сиздерге бир-бирден түшүндүрүп кетсем. Жаңы закон боюнча путевой листке дагы өзгөртүүлөр кирди. Эски путевой листте айдоочунун аты жөнү жана айдоочулук күбөлүктүн серия номери гана болсо, азыркы жаңы путевой листте айдоочу жөнүндө толук маалымат путевой листте болушу шарт. Мисал айта турган болсок, айдоочунун аты жөнү, айдоочулук күбөлүктүн серия номери, айдоочулук күбөлүктүн берилген жылы жана СНИЛС НННдин номерлери, дагы кайсыл жерде регистрация болсоңуз, регистрацияңыз кайсыл адресте болсо, ошол регистрацияда жазылган адрес путевой листте дагы болушу шарт. Тугандар, машина менен доставка тармагында иштегендеги мекендештерге кыска маалымат. Доставка тармагында иштеш үчүн правада эч кандай ограничение жок. Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан бардык эле мамлекеттердин правасы менен доставка тармагында иштесеңиздер болот. Жана эч кандай стаждын кереги жок. Праваны алган күндөн баштап жумушка чыксаңыздар болот. Эгерде доставка тармагында иштей турган пландар болсо, же болбосо азыркы учурда доставкада иштей турган болсоңуздар, мен сиздерге бир жакшы таксопарк сунуштайм. Таксопарк Богатый курьер. Таксопарктын өзүнүн сертификаты бар. Жана бул таксопарк Россия жергесинде эң жакшы таксопарктардын бири. Таксопарктын проценти 3%. Эгерде Сак бол Кейчи промокодун иштете турган болсоңуздар, сиздерге 3 күн таксопарк комиссия албайт. Таксопаркта эч кандай акча чечүүдө көйгөйлөр болбойт. Таксопарктын өзүнүн техподдержкасы бар. 24 саат чалып, эгерде заказ учурунда проблемалар жарала турган болсо, көйгөйлөрүңүздөрдү чечип алсаңыздар болот. Богатый курьер таксопаркынын өзүнүн YouTube каналы дагы бар. Ошол жерге кирип, доставка боюнча толук маалыматтарды алсаңыздар болот. Кандай машинада доставкада иштесе ыңгайлуу болот жана канча акча тапса болот, ошолор боюнча толук маалыматтар берилген. Ушул видеонун астына описанияга ссылкасын калтырам, кирип көрүп маалымат алып туруңуздар тугандар. Москвада жаңы закон боюнча, машина боюнча өзгөртүүлөр кирген жок. Мурдагыдай эле белый серый желтыйга жана желтый цветке гана лицензия берилет. Жана иш учурунда сөзсүз машинанын үстүндө шашки туруш керек. Жана 4 боковойунда шашкинин наклейкасы сөзсүз жабыштырылып туруш керек. Салон боюнча айта турган болсок, салондо фрактовщик торпедода туруш керек жана арканкы сиденьяда QR код болуш керек. Ошол бойдо эле калды. Жаңы закон боюнча кандай айдоочулар коомдук транспортто иштегенге болбойт. Биринчисин айта турган болсом, эгерде 3 административный штрафыңыз бар, аны төлөбөгөн болсоңуз, төлөөгө чейин сизге иштегенге болбойт. Экинчиси, 2 жолу лишение прав болсоңуз, сизге коомдук транспортто иштегенге болбойт. Үчүнчүсү, статья 328.1де айтылган соттолгондор жана адам урдагандар, адам өлтүргөндөр, коомго коркунуч жараткан инсандар коомдук транспортто иштегенге болбойт. Эми жаңы закон боюнча такси тармагында иштеген айдоочулар сөзсүз трудовой договор менен иштеш керек. Мисалы ИП менен трудовой договор түзүп,
ошол ИПшник сиздин атыңыздан мамлекетке сиздин кирешеңизден налог төлөп туруш керек. Ошондо официалдуу болуп эсептелинет. Экинчиси, самозанятый болуп иштесеңиздер болот. Заказ берүүчү менен договор түзүлөт. Сиздин тапкан кирешеңизден өзүңүз мой налогко кирип, айына налог төлөп турасыз. Ошол учурда гана сиз такси тармагында официалдуу иштеген болуп эсептелесиз. Мекендештер, эгерде биздин видеолор сиздерге пайдалуу болсо, сөзсүз башка группалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Документиңерге так болгула, өзүңөргө сак болгула. Салам алейкум.